Кыргыз бермеди дегенде Ысык көлдү элестетебиз. Ошол Ысык көл жөнүндө канчалаган акындар ырларын жазып, ушул күнгө чейин токтобой келет. Алардын катарын толуктаган кыргыз эл баатыры, кыргыз эл акыны Сүйүнбай Эралиев дагы Ысык көл аттуу чыгарма жараткан экен. Эл поэзия долбоорунда Ысык көл аттуу чыгарманы Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Бусурман Одуракаев агайыбыз сиздерге тартуулап окуп берүүнүн алдында турат. Анда эмесе көңүлүңүздөрдү поэзияга буралы, биз менен бирге болуңуздар. Көлгө мен жаз келемин, күз келемин. Көбүнчө 4 сабакыр издеген. Келбесем сагынгансып калам көккө, жээгинде шапар тепкен кыз келини. Азырда турам анын кылаасында, августтун элпеттеген ылаасында. Жан сүйгөн жароокердин колдору окшоп, сыласа көл шамалы сыласында. Ысык көл жаным менен бир бүткөнбү. Кош эми, кетем десем дүргүп келди. Аттиң ай ушул ойлоок толкундардын болсоңчу эч жок десе бир бүктөмү. Ысык көл күзгү десем көл экенсиң. Көк буурул толкундарын жөнөтөсүң. Кол жетсе сени кудум жаш сулуудай колтуктап ала кетким келетөсүң. Ысык көл бир орунда чалкып турса дагы, канчалаган акындардын жүрөгүнөн орун таап, алардын ыр жазуусуна себепчи болуп, алардын сүйүүсүнө арзаган. Алыкул Осмонов, Сүйүнбай Эралиев жана башка көптөгөн акындар Ысык көл жөнүндө ырларды көп жазышкан экен. Учурдан пайдаланып, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Бусурман Одуракаев агайыбызга терең ыраазычылык билдирип кетели дагы. Ушуну менен биз эфирибизди жыйынтыктайбыз. Студияда болгон Илдос Жумаев. Кийинки эфирден көрүшкөнчө сак саламатта, аманчылыкта, эсенчиликте туруңуздар.